Көчөгө чыккандан көрө өзүнүн территориясын оңдобойбу? Карасаң, көчөдө эмне бар ага? Мына, өзүңдүн үйүңдү оңдо. Костюмду кийип эле, атырдан койнуп алып, кабинетте отурат экенсиз да, креслодо чалкалап. Ташвиш, акыбалды караңыз. Сиздин сөрүңүзбү бул? Уят эмеспи, караң? Кандай булар менен соттошосуң? Бул тротуарда отурса, ким сотко берет муну? Өздөрү красный линияда отурса. Силердики цепочка экен да, моундай айтат экен, башында айтып, в конец эч ким укпайт экен да силердичи. Эртең уже асфальтка кирди, бул жолчу проектке кирди. Акча бөлүндү, уже даяр. Өзү мусулманчылыкта закат кылдыңбы, аны таба кылбаш керек элге. Мен мектеп куруп бердим, биринчи этажы меники, жок. Жок, сен андай жок. Сен жүрөгүңөн кылдыңбы, калсын. Биз деле кылып атабыз, эжеке. Канча шкаф кетет экен? Мен акчасын берем, жасап берели, бизден белек болсун. Биз ар бир объектке Кыргызстандын байрагын илип чыгабыз. Ар бир объектке. Ооба. Жиделик дейт. Жиделик көчөсү. Кечеги АТР менен кошулган. Карап тур аябай. Параллельный Масалиева. Ушул көчө буруп, баягы кечеги это вещевой рынокко кошулган. Мына эмне болгон? Муну ал деп, кече башка салып алган. Сиздин офисиңизби бул? А, Алдырып муну. Вай, мына уят де, алгыла. Башка салып алышкан экен. Кийген. Кара, жолдун центринде коюп коюпсуңар. Как это? Бир уят деген болуш керек да. Эме. Жаныбек Байшевич. Полный жаптырып, башка Мусорду алгыла. Эмне проблема бар? Айтып кетсеңиз, мону мондай кылыш керек, мону мондай кылайлы деп. Эң эле көйгөйлүү Ай. көчө тар. Көчө тар, так. Көчөнү кеңейтишибиз керек, анан тротуар салышыбыз керек. Ирригационный система. Көйгөйлүү маселе ошол. Ушул айтып баспайсызбы? Кийин мына түнкү жарыктандыруу боюнча. Баардыгы өздөрүнүн үйүнөн алып чыгышып, коммерческий төлөшөт ушуну. Горсоветке өткөрүп бергиле деп атат. Кара, свети жок. Ака. Так, мына карап өтөлүчү. Так, мына огражденияны кара, мына. Көрдүңбү? Мына огражденияны алгыла. Так, тротуар ушул жактан кетет да. Так. Замирбек Баевич, ушуну эметкиле. Азамат Каныбекович, карап тротуар да. Мындай баштап тротуар и освещение жок экен. Так, бүгүн эметкиле. Ушу бир 15-20 күн ичинде бүтүргүлө. Так, могу эметкиле. Тротуарды макулбу? Могу решеткалар алынсын. Мектепке кичине чыкса киргизип барбы? Тротуарга кичине мешать этсе. Конечно, киргизебиз да. Ого да, киргизебиз да. Кичине эмес. Жакшы да киргизгиле да. Ташвиш, акыбалды караңыз. Сиздин сөрүңүзбү бул? Уят эмеспи, караң? Эмне деген акыбал бул? Шаарбы же бул айылбы? Жаныбек Токоевич. Күлөсүз да сиз, мына карабайсызбы, мына уялбайсызбы? Сиз карашы, мен карайм муну. Ким карайт? Абдывалиевич. Абдывалиевич. Мына карабайсызбы? Ким карайт? Мен караймбы, сиз карайсызбы? Ой, силер экөөңө айтып тажадым. Так, на контроль возьмите, Байшевич. Все, алгыла, макулбу? Могуларды алгыла, карачы могуну. Могуну алгыла, кара. Шашлыкты. Толкун. Мына кара. Замирбек Байшевич, карасаңыз могуларды. Кара, бардак. Абдувалиевич, мен алдырам мону. Жо, сиздин жумушуңуз бул, Токоевичтин жумушу. Айлык алып жеп атасыңар го, актабайсыңарбы айлыгыңарды? Мен карашым керекпи муну? Мен ар бир мен көчө менен мен жүрүшүм керекпи? Мен ишим и так толтура. Мына мону кара экен, вообще эле тротуарга чыгып алып турмаларыңыз, карачы мына. Мына кара, тротуарда мына. Алгыла, полный алып тротуарды, макулбу? Тротуар, освещение, ирригация. Кара, жок мына лотоктор. Мо машинаны карасаң, мен курятник болуп калып, кара. Мына тоок гана, мына карачы. Мынаны ким алыш керек? Абдувалиевич. Жаныбек Токоевич, мен алышым керек мында, карабайсызбы мына. Кара, уже өсүп, уже машина чирип кетейин деп калыптыр. Кара. Костюмду кийип эле, атырдан койнуп алып, кабинетте отурат экенсиз да, креслодо чалкалап. Ну, кана эми жүрсөңүз, жок деген ушуну ал десең, алат эле да. Кара мына. Элдин баары жаман жөнүп алды. Бизки жакка келе элек, айта элек, биз жакка келе элек, айта элек менен болуп атышат да. Кара, могулардан порядок этиш керек экен бактардычы. Ооба, кара, сонун. Жок, полный эмес, зачем? Мына, ооба. Арасындагылардычы? Жамандарын. Жамандарын алып сала бергиле да, уже уруксатыбыз бар. Мына кара, тал чирип калыптыр. Могулар совсем мына жарабайт. Мына обочинаны караң, мына тротуарды. Мына бир жагынан тротуар салсак болгудай экен. Бир тарап. Бир тарап. Жыгынбашев жака. Замирбек Башевич, мына бир тарабынан, э? Кече бар, списокто бар бул көчө. Сизге жөнөттүм. Расширение где-то 14 метрге чейин. Эми бирөө, может, бир тарап эле кылабыз. Оборонабыз каякта жүрөт? Мына кара. Бу кумду алдыргыла мынакей. Кара, могу лайды карагыла мына. Могуну порядок приводите. Могу карачы, бардак оңдоп коюшсун. Жакшынакай кылып, тинеке менен тосуп, человеческий вид кылып коюшсун. Ооба. Ал мына кумдарды алдырыңыз. Караң, мына обочинадагы кумдарды. Ушуну келип бир ооз айтсаңыз эле жасап коет. Және токой бир эле келип айтып койсоңуз, эй, балдар, уят, мына мындай турбасын, шаардын чекеси десеңиз, шаардын центри, жолдун бою десеңиз болот болчу. Мына караң, мына бардакты. Кана, мына оборона машинесин качан алдырат? Улан. Замирбек Пашевич, көрдүңүзбү? Он, конечно, алдырасыз, тротуарда отурбайбы? Мына кара, вагонду алгыла мынаны, кара. Мына капаны алгыла. Капа дейби силер жакта дагы? Кара, курятник. Эмени кара. Жаныбек Токпоевич, карасаң мына кара. Мына карасы, келип бир ооз айтсаң алат да, бир эле ооз келип айтсаң алат. Баспайсың да. Баспайсың да, мына кара, контент кошуп алгыла. Мына талдарды, мына кара, токой, мына карачы. Мына. Кабинетте эле отурбай сыртка чыгыш керек да, балдар. Только силерге отписка и отсиживайте. Бул башка жумуш жок. Мына кара. Мону кара, мына карачы. Мына кара, тротуар тосуп алыптыр. Азамат Каныбекович, көрдүңүзбү, мына тротуарда отурат. Кара, каякта эл каяктан басат? Мына кара. Жаныбек Токоевич, карасаң, мына ушу сиздин ишиңиз да. Ошол быйылкы жылкы. Жок, алгыла. Алгыла, алгыла. Алгыла. Моягында порядок наводить эткиле. Нар жагын тоже. Основной могул тарапты алдырат. Ай. Тротуар үчүн. Ооба. Тротуарда жашашат да булар. Ушу машинесин керек алып кирбейт. Эртең тротуар болуш керек да бул. Брусчаткасы чөгүп кетет да, тешигин чигиле. Брусчаткасынан кошушат, тешигин алдында ошо. Мына кара. Кадамдаңыз канча чыгыптыр. Видите, 7 метр чыгып кеткен. Бул элдин акысы да. Так, Азамат Каныбекович, мына тротуарбы? А эмне үчүн карабайсыңар? Тротуарга эметип алып турган. Я. Кара. Эмне үчүн карабайсыңар? Замирбек Баишевич, ушу сиздин жумушпу? Келип бир контролдоп карап коюш. Сиз контролдоп коюшуңуз керек эле. Абдуаличке айтышыңыз керек эле. Мурал Абдуалич, чыгып карап коюңуз деп. Ал киши айтып туруп, эмеге силердики цепочка экен да. Моундай айтат экен, башында айтып, в конец эч ким укпайт экен да силердичи. Мына бала да чыгып кетиптир, мына карачы. Мына слифтерин караң, могу слифтерин караң, могуларын караңыз мына. Мына кара. Мына келип эле сиз бир эле ооз айтып койсоңуз болот болчу мына. Эй, тууганым, Салыжан, мага чыгып кетиптир десеңиз болот эле да. Эне тогоч, кара, уят, эй, бала, тууганым деп бир эле келип ооз айтып койсоңуз болот болчу. Мына кара. Канча метр чыгыптыр? Тротуарда мынакей. Азамат Каныбекович. 4 метр. Ушуну бир келип бир ооз айтып койсоңуз боло беле сиз? Балдар жөнөтсөңүз боло беле? Текшерип алыш бул архитектура функциясына кирбейт. Я. Архитектура функциясына кирбейт. Жок, силерде кирбесе да келип мындай мимолетом келип карап койсо болот эле да. Мен түшүндүм. Ушу мыйзамсыз курулуп турабы? Ооба. Ну, балдарды жөнөтүп, мына эки үч замыңыз бар экен, барып, эми булар айтыш керек эле да сизгечи. Муну ичине кура бербейби үйүнө? Мына воротасын алсын да ичине курсун магазин. Маселе жок. Эч ким каршы эмес. Курсун үйүнүн ичине. Бул жерлер жедел полный келген, документтер келген. Кара. Мобу эмне болгон эмелер, балдар? Я. Мазарга жазылган. Кандай жазылган? А, Хадисте жазылат. Жок, хадисте наракка жазбайлыкпы? Жок, хадистерди кана, хадис деле жок го, кана хадис? Салышыптыр. Жок, булардын баарын алгыла. Полный алып туруп, хадисти мояка жазайлы. Забордун өзүнө. О, заборго жазайлы, же болбосо кереги жок хадисине. А, алып эле койгула, балдар. Ооба. Эмеден, Нурбек Сүйүнбаевич, сиз эме, жанагы казы ажекеден, казакеден бир ооз сурап коюң. Эми караган өзүнүн жолу тар экен. Мен ойлоп атам, кереги жок депчи. Башка жерде жок да, билет. Жок. Алып эле саласыз. Все, алып салгыла анда. Карагыла, кара. Мунун кереги жок да эмне. И так эле мүрзө экени билинип турат го. Мына кумду алдыргыла. Мен мындай көчөгө хадис жазганын көрө элек болчумун. Ушуларды мазарларда со временем убакытты сыткап чыгыш керек да. Бул жерлерге деле ошо 50 жыл. Так, эме, Нурбек Сүйүнбаевич, ушу мүрзөлөрдү сыртка алып чыгыш керек да, бул шаардын центри да. Эртең адам батпайт уже. Буяктан тетиги Ош Сити түзсө, нары жакта домдор түзсө, уже сыртка алып чыгыш керек буларды. Ошо маселени караңызчы. Шаардын центринде болбойт да мүрзөчү. Разговор жок, баарыбыз ушул жерге келебиз. Но порядок наводить этиш керек да, балдар. Эч маселе жок, мүрзө боюнчачы. Но баардыгы өзүнүн мыйзам чегинде, порядогу менен болуш керек да. Мына кара. Замирбек Башевич. Бүгүн алынсын а алар баардыгы. Аккуратно алып туруп, базардын ичине алып кирип койгула. Керек болсо жардам берели. Ошо мынау киребеш жагы турат го. Мына эме, сиз мага тактаңчы. Жаныбек Токоевич, мына жерди көрдүңүзбү? Жанагы табыт кое турган жери ремонт болуп атыптыр. Сиз сураңыз ошол жерден. Жардам керек болсо, мен өзүм чөнтөгүмдөн берем. Макулбу? Бүгүн мага тактаңыз ошону. Мен өзүм чөнтөгүмдөн жардам берип коеюн. Может, ремонттур, кумдар төгүлүп турат, көрдүңүзбү? Может, кафель керектир, может, дагы бирдеме керектир. Жолдон чекерек, балдар. Та тетигин алгыла, эмне болгон комок тетиги? Я. Ай. Так, моягычы. Я. Мынакей, мына көчөбү? Могу нары жагы мүрзө. Мүрзөнүн чекеси. Все, могуларды алдыргыла, комокторду. Могуларды алдыргыла. Второй сразу комплекстен карап кеткиле. Замирбек Башевич. Түшүндүңүз да? Карап мына комокторду, мына вагондор, сорокатоннду алып койгула. Порядоктап атат. Көрдүңүзбү? Могунду алып койгула. Сразу комплекстен карап кеткиле, макулбу? Могуну кара, магазинди. Могу эмеси облигин оңдоп койгула. Кана, Кандыбекович. Мына козырёгун алгыла, мыналарын бүт бир ичкериге алып кирсем, оларды алып кирсин дагы, үстүн сонун кылып, жанагындай козырёк кылып, ичтерин, мына сырттарын облик кылып койгула, макулбу? А так магазин иштей берсин, эч кандай маселе жок. Так, мына пристройкасын алып койгула. Мына. Второстепенный көчөлөр сразу карап баскыла, түшүндүңөрбү? Мына. Жерден кичине алдыртсак А, болуп алган. А, да, алгыла. Пристройка экен, а? Все, алгыла, алгыла. Могуларын дагы козырёкторун, тетиглери карагыла, көрдүңөрбү? Сразу комплекстин карап баскыла, баш этек. Мону сууру алыш керек экен. Муну да алыш керек экен, а? Чыгып кетиптир. Мына кургап калыптыр, бак тиктирилер. Неме, Каламатович. Кара, могу шатырды алып, мындан дагы бир облик кылса, могу чыгып кеткенби? Створ менен. А. Створ менен кылыш керек. Все, створ менен сонун кылып дизайн код кылып бергиле. Сыртын алюкобонд менен, керамогранит менен сонун кылып оңдоп коюшуп, сөзсүз жарыктандыруусын карап койгула. Кара, кап караңгы экен. Могуларды алдыргыла. Бир шаарга окшобойт да. Мында карагыла, могунда карагыла. Кара, могу жаңы го дейм. Могу створ менен кетиш керекпи дейм, а? Ооба. Ошол жерге келгенде жол эме болот да, кичине башталат. Ооба, тетияк вообще эле моундай. Эки машина бар. Эң чоң. Эки машина, ооба, этият болгула могу жерден, абайлагыла. Чоң чоң анау базардан аэропортко чыгат го. Ооба. Так, мына, ассаламу алейкум, кандай, жакшысызбы? Ажаба, жакшысызбы? Кандай, жакшыбы? Иште жакшыбы? Тетиги задний эме, көрдүңөрбү, линия застройки эме. Азамат Каныбекович, тетиги забор, көрдүңүзбү, ой, стена. Ну, карайсыңар, карагыла, мыйзам чегинде карагыла, расширение болсо айт. Застройка да. А. Эски застройка. Вот. Мына карайбыз, бирокчу карап туруп. Могу көчөнү да карай кеткиле, иә. Стратегический жол да. Ооба, бул вообще стратегический жол. Мына, көрдүңбү, буякта почта алыныптыр. Могу кара, Жаныбек Токоевич, могу караң, мына кара, мына бардак, мына бардак. Чекерек чыгып ал, чекерек чыккыла. Мына кара, мына пристройка, мына пристройка, мына пристройка. Карап атасыңбы эме, Эрнест? Створду мандан ала бериш керек. А? Створду мандан ала бериш керек. Жок, эмеге, проектке киргенби бул, Замирбек? Кирген. Замирбек Башевич. Кирген. А? Все, эмеси, чызып бергиле. Ооба, чыгып бергиле, акырын срок бергиле, акырын көчүп, акырын эмете берсин. Компенсациясын төлөп, жетилгенин берип туруп эметеличи, ооба. Да, УМС тапшырма. Ай. Списокто бергиле мага да. Ооба. Ойлар вообще тар экен, а? Не бер, тар да, бер. Могуларчы, эски застройкабы же я? Эски. Мунун кызыл китептерин баарын тактап отуруп. Ай. Ассаламу алейкум. Кете, мынандан кетет экен да, а? Ну, карагыла, баарын эметип, я. Өзү негизи мына үй турат го. Ай. Ушулар чыгып кеткенде ошол жерден эле болуш керек, сал ичкери жактанчы. Ошол үйлөр чыгып кеткен, кийинки жаңы түшкөн үйлөр. Ну, карайсыңар. Азамат, китептерин карап, госактысын карап, адилет менен чогуу кадастр карап эметип бересиңер, а? Кара. Могу вообще чыгып кеткен да, могу кара. Эки машина батпайт уже. Могу, көрдүңбү, могу баардыгы чыккан. Так, мына кара, капаны. Жаныбек Токоевич, козырёкту. Так, мояктарын да карап башыш керек экен, а? Мына эмне болгон эме? Я. Садикпи? Ай. Я. Мен өткөн бизге. Ай. Кара, могулар тоже чыгып кетиптир, мына кара. Азыр бул жагына деген фирма. Эки жагына куруш керек тротуардычы. Жок, азыр расширение болот. Саламатсыздарбы? Кандайсыз, же? Кара, могу пока дубалдан тазалап тура бергиле, могу створдончу. Могу створдон пока тазалай бергиле. Деме, Самирбек Башевич. Тазалай бергиле, кийин так. Архитектор. Азамат Каныч, азыр могу створдон тазалагыла, кийин эмесин жана жолдун эмеси чыккандан кийин уже я. Жолдун эни. Жолдун элини чыккандан кийин окончательно эме коюп берсеңер, акырын бузуп эметише бересиз, макулбу? Келип сразу бузуп салбагыла, мына жерде адамдар жашайт. Ол мектеп астындагы павильондорду бирөөтө тактап алып. Я. Мектеп турбайбы? Астындагы павильондорду жаап туруп эле ачкан болот. Могу мектеппи? А, мектеппи бул? Мен мектеп директору. А, саламатсызбы, эжеке, кандайсыз? Эмне учурашпайсыз анан? Мен остановкада турат экен деп атпаймынбы сизди. А. Садик, детсад. Бул садикпи? Бияк садик, А. О, мектеп, а? бияк мектеп. Ай, канча, кайсы мектеп бул? Бул мектеп номер 57 мектеп. АТР менен шаарга быйыл карап калдык. Ай. 1976 жылы мына здание түшкөн, эски здание. Могу жаңы зданиябы? Мынаны 21-22 жылы ички инвесторлордун жардамы менен салып, кошумча имарат кылып иштетип атабыз азыр. Бизде мынау биринчи этажында частниктер отурат экен да. Ай. Ооба. Анан булар курулушта бир аз инвестиция жасаган экен. Так. Ошонун негизинде булар 5 жылга безвозмездно отуруп, ушундай келишим болгон экен. Так. АТР менен өткөндө, анан ошондо өткөндө биз УМСке дагы айткан элек, убакыт болгондо бир карап койгула депчи. Негизи эми булар да арендага отуруш керек да. Арендага өткүздүк. Бирок, эжеке. Мектеп болгон жерде мондай частный болбош керек. Так, эме. Уже мааланын балдары окуйт да. Өзүбүздүн балдар Ташкардан келип Түшүнүп окушпайт. бирок частный. Жок, подвалда экен. Ошо озубузу окуучулар келип окуйт. Подвалда. Ооба. Эмне, бул эмне болгон эме? Кошумча тил Англис үйрөнүшөт. тили. Англис тили, Всё. орус тили, этот, кыргыз тили, ОРТга да даярдайт. Эжеке. Кыргыз тилинде. Эжеке, мындайда мусулманчылык, ажеке, кана жанагы оборона. Ажеке, өзү мусулманчылыкта закат кылдыңбы, аны таба кылбаш керек элге. Мен мектеп куруп бердим, биринчи этажы меники, жок. Жок, Сен андай жок. сен жүрөгүңөн кылдыңбы, калсын. Биз деле кылып атабыз, эжеке. Толгон токой иштейт. Биз жасап беребиз, болду, кайтып келинбейт биздечи. Мечит куруп атабыз, мүрзөлөрдү оңдоп атабыз, жол оңдоп атабыз, көпүрө оңдоп атабыз. Курулат, болсо бүттү, кеттик, биз кайтылбайт. Анан мен мектеп куруп бердим эле, мен мечит куруп бердим, биринчи этажын бер, подвалын бер деген ал туура эмес, эжеке. Зекет кылдыңбы, болду, бүттү, элге кылдың, сен жүрөгүңөн кылдың, болду. Кайтыш керек анданчы. Всё, карагыла маселесин. Анан бир көйгөй. Айтыңыз, эжеке, айтыңыз, эжеке. Айтыңыз, конечно. Менен чыктым. Айтыңыз. Ошо мектеп 1136 окуучу бар. Директор эжекени алмашып. Айтыңыз, эжеке. Анан бул жерде садик. Ошол жерде Т-образный жол турат да. Ошо боюнча жазып бардык. Ошол жерге бир неме керек деп, светофор, Знак коюш зебра керек. керек. Пешеходный светофор. Ошондой керек деп, ошону Жүргүлө, көрсөткүлө. Всё, хорошо, жеке, хорошо. Болду, түшүндүм, эжеке, всё. Так, жеке, бүгүн жасап бергиле. Бүгүн эме иштейби экен, асфальт завод? Завод иштейт, азыр марттан иштейт. Ооба, анда эмесин көрүп, эжеке менен жолугуп, эжеке, телефон номериңизди бериң. Ал, эжеке. 55. Ал, жаз, эжекенин телефонун жаз. Мен өзүм дагы Нариман айылдык кеңешинде иштеп жатып дагы ошону кылдыра алып атам да. Всё, болду, эжеке, кыжаат болбоң. Болду. 0755. Так, Адилет. Рука, рука. Эжекенин телефонун жаз, чалып сурайсың. Так, качан жасап бересиз? 1-2 күндө бүтүрөт. 1-2 күндө. Бүгүн кайсы күн? Бүгүн четверг. Четверг. Так. Жеңишек, эме да бар да, пешеходный светофор да бар. Организатор мектепте 0755 менен жасайсыздар, туурабы? 55. Так, бул жер мектеп болсочу, караң, мынау кийин мына алыш керек экен мына совсем элечи, караң. Моуну алыш керек экен. Мына эмне болгон эме экен? Так, эжеке. Кана директор эжекебиз? Могу эмне болгон? Бул кийин пристрой, кара, мектептин алды ачык туруш керек го. Комок куруп коюпсуңар. Биз курган эмеспиз да, о качандан бери наабайкана бар ушул жерде. Всё, моуну алгыла. Замирбек Баевич, мына мектептин алдында болбойт да. Моуну комок мына полный эле алып койгула, пристройкалар полный алынсын. Макул, мектеп ачылсын. Так. Моуну Магазин болот. Так, моуну пристройка, Нурбек Сүйүнбекович, полностью моуну алып туруп, жакшынакай кылып туруп, нар жакта мектепте да решетка кылып койгула. Мындай кирпичтен тумба кылып, сонун кылып решетка кылып койгула, макулбу? Мына кара. Так, моуда садик бежеке? Мына могу жерден баштап, мына көрдүңүзбү? Могу жерден баштап, мына ачык турсун. Ачык, сонун кылып, заборду кылып, решетканы кылып эметип коюңуз. Так, качан бүтүрөсүз? Кудай буюрса. 15-мартка чейин. 15-мартка чейин мынау алынсын, полностью тазалагыла. Так, Замирбек Бекович, мынаны тазалайсыздар. Монун фундаментине жардам беребиз. Мектептен буларда акча жок да. Мен жардам берем. Же болсо неме? Ким менен жасайбыз? Шумкар менен жасайлыкпы? Укс менен жасайлыкпы? Укс менен жардам берип койгула, макулбу? Заборун, решеткасын кылып, сонун кылып, мектеп кылып, могулар дагы кайтып, мындай эме да, мынау темный да, мынау астын светлыйраак кылып, яркий кылып эметип жасасыз, макулбу? Мындай светлый кылып. Светине коюп берейин. Освещение коюп берейин. О, освещение коюп бергиле, освещение. Всё. Түшүндүңөр, балдар? Мунун документи жок болсо керек, э? Жок болсо керек, муну. Так. Тем более мектептин территориясында экен. Ха. Оңой эле эмне кылабыз. Ооба. Болуптур, ийгилик болуптур, эжеке, жакшы. Чарчамай, Алла сизди колдосун. Эжеке, болуптур, жакшы. Ийгилик каалайбыз. Ажаба, болуптур, жакшы. Болуптур. Жакшы. Ажаба, болуптур, жакшы. Кала бир бата бериң, ажаба. Амин. Amin. Işleri rivojlar, tan jahlар sog' bo'lsin. Xudoyim qilgan ishlaringni Alloh o'zi qo'llab. Аллаху акбар. Бу келебиз, ажаба, эжеке. Порядок наводить этип, решеткаларды биз өзү мэриянын эсебинен жасап беребиз. Түшүндүңүзбү? Могуларды жакшынакай кылып коюш керек экен, эжеке. Эскилиги жетип калыптыр, кара. Сонун кылып жасап, освещениелерди коюп, макулбу, эжеке? Болмады дагы. А, Акча каражат. Акча табабыз, эжеке, бар акча. Нурбек Сүйүнбекович. Основной. Нурбек Сүйүнбекович, могул жердичи мощнейший, сонун, современный кылып оңдоп беребиз. Түшүндүңүз? Освещениелерди коюп, фонарларды коюп, анан экөөбүз келип ачып кетебиз. Эжеке менен кошулуп. Эжеке, кыжаалат болбоң, баарын жасайбыз. Акча бар, эч кыжаалат болбоң. Рахмат. Макул, жакшы бол, эжеке. Так, алейкум ассалам. Бүгүн на контроль возьмите. Олар да чыгып кеткен экен, а, көрдүңүзбү? Буларды аз көрөт. Ооба. Могу полицейскийди эметтиңиз, а, тиягына деп. Ооба. Тротуарды бошотуш керек экен. Ооба. Деп алышты. Ооба. Мыналарды алыш керек. Муну эртең расширение болот да, жол. Расширение болот. Расширение болуп, буга предписание бериш керек. Полный предписание берип. Бул трасса да. Ооба. Стратегический. Ооба. Аэропортко чыккан жол. Мону алдырың. Козерог. Мону могу совсем эле чыгып кетти. Бул эски застройка, жаңы мына, кара. Забор. Забор. Забор берака жаңы экен. А, жаңы экен, а, бул. Пескоблок болчу. Чекерек, балдар. Балдар, чекерек, чекерек. Ушулар да чыгып кетиптир, а. Буларды эми полный иштеш керек буларды. Акыры булардычы эметиш керек. Замирбек Башевич, буга предписание берип, эми азыр мына жилой үйлөр да буларчы, ичинде эл жашайт. Акырын буларды, ооба, проектти көрсөтүп, жол расширение болот, буягында тротуар болот, буягында тротуар болот деп сүйлөшүп, түшүндүрүп, анан башташ керек да. Компенсациясын берип. Өздөрүнө жакшы кафе, ресторан курат. А, Буларга жакшы да кафе болот бул жер. Ооба, кафе болот. Ооба, коммерческий объект болот. Кымбаттайт резкий бери. Алейкум. Тамкомсуз, а, сиз? Квартальный. Мына кара. Мына кара. Мына тротуар. А. Эски контора. Я. Эски контора азыр буяк шашлыкана болуп. Мына кара. Самсакананы кара. Коючу. Карасаң, мусорду. Самсакана ушул жер. Шашлыкана жанагы. Кара, мына мусорду карасаңыз. Жана коючу. Обязательно. Мону эметип туруп, козырёк пока алып тургула, эртең расширение болгондо карайсыңар. Нурбек Сүйүнбаевич, түшүндүңүз да сиз? Мындай кетсе керек эле, а? А? Көрдүңүзбү? Стор мал. Ооба. 6 метр. Я. 6 метр. 6 метр чыккан тротуар. Андай госактысы жок болсо, бул жерде проблема жок болот. Бул жердечи. Ооба, госактысын тактагыла. Эме, Адилет. Кадастр, түшүндүңүз да? Бул жерде госактысы жок болсочу, проблема жок. Бул жердечи акырын жылдыра беребиз. Только убакыт беришибиз керек. Ооба, госактысы болсо, Токтойбуз. Ооба. Так. Бүгүн эртең эмесин чызып берсеңиздер, а? Бир. Бүгүн эртең бүтүрүп, акырын баштай берсе балдарчы. Эртең уже асфальтка кирди, бул жолчу проектке кирди. Акча бөлүндү уже, даяр. Азыр моменттен пайдаланып жолдорду жасап алышыбыз керек да. Замирбек Башевич, я. Жоюлат да. Ооба, пробка жоюлат. Могу жол ачылсачы, вообще пробка жоюлат. Президенттер ошол жолдон. Эң сонун болот. Вообще ушуну правительство трасса кылып коюш керек. Алиев көчөсүндө машина калбай эле калат. Ооба. Базарды жылдырылса, бул жерде пробка жоюлат. Вообще базар жылат да. Кудай кааласа, базар жылдырабыз да. Эми развязканы чече турган жол ушул экен да. Ошону эле, кудай кааласа, жолду эки чекесин расширение кылып, жолду алып алсак, вообще проблема жок болот. Чечилет. Бул элдердин өзүнө жакшы. Пробка жоголот. Эми кара. Азыр моягына бир машина койсо болду, өтө албайт уже. Жума күнү могул жерде мечит бар, мечит. Ассаламу алейкум. Иште жол жок да, жол полный чыгып алышкан. Ошол жерде бир көчө болгондо көрөт элек да жолдун каерден эмесичи. Мне кажется, эки жагынан бир 5-6дан чыккан го дейм. Чыккан 6 метрге чейин. Чыгарып беребиз. Ооба. Мына могул жерде переулок бар экен, карайлы. Мына даже могу кичине Молда чыккан да. Кичине инсаф кылып кириптир булар. Ооба. Переулок. А, мына переулок. Мына көрдүңбү? Мына. Где-то бир кадамдагын эле. Эме ким? Алты. Тети көрдүңбү застройка? Мына ошол жер. Болду. 7 метр. 7 метр көрдүңүзбү? 7 метрге. Мына кести. Мына. Мына буягы жаңы мына чыкканы. Азамат Каныбекович, көрдүңүзбү мына? Мына линия застройки. Буякта Косакчыларды отургузуп. Буларчы эч даже претендовать этпейт бул жергечи, бул биздин жер. Муниципальный шаардын жери, муниципальный собственность. Мына кара, мына эски, мына жаңы, мына көрдүңүзбү? Болду. Эч кандай эме жок. Предписание бергиле, ишти кыла бергиле. Бул жерге эч претендовать этпейт буларчы. Земля общего пользования. Могу тандырларда карагыла, түшүндүңбү? Мына кара, пол антисанитария, кара мына. Мына карачы, акыбалды кара. Алейкум. Кандай улам? Бүгүн СЭС менен ушул көчөнү бүт эме. Ооба. Кара, полный мына эч мына кара. Мына козырёкту алып ала. А, Колбуларды. Колбуларда жылат эле. Конечно. Ош көчө бул. Ош көчө. Ош көчө. До конца. Круговойго чейин, э? Зайнаб боюнча. Так, Замирбек Башевич, катуураак иштеңиз бүгүн, түшүндүңүзбү? Архитектор менен, кадастр менен келип, линия застройкасын коюп берип, предписанияны берип, МОС менен чогуу келгиле, түшүндүңөрбү? Бул жолду ачпасак болбойт экен. Өтө самый артериальный жол экен да бул. Тем более тиги мост салынса вообще. Кудай кааласа. Мост эле, э? Эң главный жол да. Ооба. Булар почти баары эле кетет экен. Волгоградский көчө бар го. Эй. Ошол Тимирязевге чейин ачылат. Кечээ биз картадан көрдүк. Ооба, сүйлөштүк го. Берки имам Саидов деген. Тимирязевге чейин келет экен. Так, мечитчи. Бул мечит. Мечитке пока тийбей тургула. Өзү чыгыптыр. Балдар. Эч бир бар. Киреби дейм да. Жок. Пока тийбей тургула бугачы. Мечитке тийбей тургула. Эртең расширение болгон баары көчөт. Булар бир айтсаң көчөт. Буларда проблема жок мечиттечи. Бир ооз айтабыз. Эмеде жана Ажеке ким эле? Нурбек Сүйүнбаевич. Мирлан. Мирлан Казият. Ал абдан жакшы киши экен. Келди, маселе жок деди. Бир айттык, обедте уже жылды. Буга пока тийбей тургула. Ки эме жылгандан кийин анан акыркы очу жылдырып койсок болор эди мунучу. Баягы тийбей тургула мечитке. Булар мечит, ооба, послушный экен буларчы. Бир айтсаң болду. Сразу жылат. Ага, вот проблема. Көрдүңөр, могул жерде бүт көйгөй ушул жерде да, мына кара. Бүт барачный үйлөр. Булар забор эле жылдырышыңар. Ооба, булар да чыгып турат. Үй жок да, просто эле забор. Ооба. Мына көрдүңүзбү, мына үй мына явно көрүнүп турат чыккандарычы. Эч ким урушпаса, кийинки 5 жылдан кийин үй сала башташат. Көчөнүчү. Шаар жарк дейт да. Пробка дагы. Ооба, пробка сразу жоголот. Мода чыгып тур, а? Я. Акыр экен да. Ооба. Мына көрдүңөрбү? Мына. Кадамдан канча чыкты экен? А, Ошол сырттан эшиктен баштап эле бер. Я. 4-5 метр. 5 метр. Коммерческий объекттерди бузуп даярдай бериш керек да. Акыры неметип, кара мына. Моган карачы. Мына жаңы застройканын Ай, ооба. Мындай, ооба, козырёгун алгыла, түшүндүңүзбү? Ооба, мына, көрдүңүзбү, мына менен кетсин, мына. Ооба, расширение болуп кеткенде өздөрү эле алат. Ооба. Эң көйгөйлүү маселе жер могул жер. Мына Фрунзе мектеби өткөндө баягы огородуна киребиз дешти го, 16 сотикте мына нары жакта бар. Сиздин приемуңузга Бул жерге келишкен. түшүшүбүз керек. Комок, комок. Саламатсызбы, агай, кандайсыз, жакшысызбы, ден соолук жакшыбы? Кандайсыз, агай, жакшысызбы, ден соолук жакшыбы, кыйналбай атасызбы? Агайлар молодцы да. Ассаламу алейкум, агай, кандайсыз, жакшысызбы, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Аха, мына карачы, мектеп совсем бууп салышыптыр, Нурбек Сүйүнбекович. Күнү айтылган да. Так, эме, Заурбек Баевич, караң, мына мектеп полный бууп салыптыр. Пол мына баштап бүгүн до конца тазалагыла. До конца эте бурчка чейин мектепти ачып койгула. Кара, канча жерде ата эне канча балдарды сыйлабай, карасаң. Алдыртабыз. Булар өздөрү деле уже түшүнүп калды. Алды да ошондой. Я. Аркы жагы да ушундай болчу. Ай, түшүндүм. Алгыла баардыгын. Анан бир эки жерлер сатылып кеткен. Агай, могуна тете кач бурчка чейин сиздикиби? Жок, бурчка бизге мына булар баардыгында азыр красный книга бар экен. Өткөндө келгенден бери дагы. Только судебный порядке чечилет деп калып калган. Жок, түшүндүм. Мына бурчка чейин сиздикиби? Меники. Все, болду, түшүндүм, агай. Биздики. Агай, кантип госзаказ, бул эртең жол расширение болот да. Эмне? Эртең жол расширение болот. Кантип бул кызыл линия госзак алат? Ким бериптир госзакты? Биз канча Кадастр сегодня проверьте. Тротуарга ким госзак берет? Канча жолу жазганбыз ошо боюнча. О, бурчка биздики. Биздин магазиндер жылдырбай, мектепке жылдырып бергиле деди го. Мына ушул мына катарда турушат. Эсиңер, 17 сотик Катарда деп. турушат. Сиз айттыңыз го, сен 17 сотик таба аласың буларга депчи. Баягы бири 4 сотик, бири 1 сотик, 2 сотик болуп, общий эсептегенде 17 чыкпады. Как раз ушулар да. Моларбы? Ушулар. Көрөлүчү. Е, кандай булар менен соттошосуң? Бул тротуарда отурса, ким сотко берет муну? Өздөрү красный линияда отурса. Ороп койдуң, агай. Ал жакшы деп айтат, ошончо ал быйыл полностью алмаштырабыз. Ачык жетишпей атат дейт. Так, Нурбек Сүйүнбекович. Так, мону полностью жаңы унитаз коюп бергиле. Жаңы унитаз коюп, соң оңдоп бергиле. Түшүндүңүз, а? Түшүндүм. Аха. Так, бул жери дагы. Нурбек Сүйүнбекович. Эмени Сүйүнбек Калматович, мына экөөнүн тең полный унитаздарын алмаштырып, эме алмаштырып берем. Тыйыны мен берем, түшүндүңүзбү? Тыйыны мен берем. Так, могучу. Группа. А, группа. Зал, игровой зал дейт. Сабак өтө. Бул пришкольный, агай. Сначала мектеп болгон да, класс болду. Анан кийин 3 жыл болду, ошондой пришкольный садик ачылды. Канча жыл болду, агай, директор болуп иштегениңизге? Саламатсызбы, эжеке, кандай, жакшысызбы? Бул жерде төртүнчү жыл. 20 жыл? Төрт. 20 жылда. Эскилиги жетиптир, агай, а? Да. Бул мектеп 68-жыл курулган да. Ошондон бери. Так, канча бала бар бу жерде, агай? 110. 110. Үч группа, 110 бала. Отопление жакшы экен, а? Тесттер керек да. Муну бир капитальный ремонт кылышыбыз керек экен, агай, а? А. Кудай буюрса. Негизи муну өзү бошотуп туруп, муну мектепке бериш керек. Акчаны отдельно салыш керек. Каяка салабыз? Баягы өзүнүн территориясында. Территориясында. Бул мектеп. Мектеп территориясына салса болот. Агай, мектепте канча окуучу бар? 842 болот. 842. Ооба. Осы проектин боюнча 920 болот. Так. Заведующий ким? Заведующий жок бизде, только директор башчы болот и воспитатель, старший воспитатель. Кана старший воспитательница? Сизби, жеке, старший воспитательница? Так, мондай эме жанагы а. Ушундан канча бар, агай, силерде? Эжеке, канча шкаф бар мондайдан? Кабинет. 110 болот да, 110 болсо. 24. Мондайдан, полкадан? Ооба. Так. Мына кроваттар бар го, двухъярусный болот дагы. Энди азыр 110 болсо, 220 болуп атат автоматически. Так, эжеке, мен эмне жардам кылайын? Так, мынау санузелдерди оңдотуп берем экөөнү тең. Жаңы умывальниктерди коебуз, жаңы унитаздарды коюп, оңдотуп берем. Дагы эмне жардам керек? Ошо шкаф. Шкаф, а? Прогулка жактарды оңдош керек, балдарды прогулкага алып чыкканда кичине. Игровой эме, площадкасы начар да. Эми ошон үчүн. Эме, жанагы воркауттан бирди алып келип коебуз ушул жерге, жазып кой. Макулбу? Бирөөнү алып келип коебуз. Нурбек Сүйүнбекович, мына өткөндө жасаттык го тиги барып мектепке. Санап келип санаңыз дагы, канча шкаф келет экен. Мен акчасын берем, жасап берели, бизден белек болсун. Э? Рахмат чоң. Болду, агай, жакшы. Аха. Таптаза экен бирок мектепчи. Ой, садик. Жок, алды жагы. Эмне барбы? Ошонун биягы биздики болуш керек. А, мынабу Алынат. Так, алынат экен. Жүрүңүз, агай, көрсөтүңүз. Кайсы жерден баштап? Полностью мектептин территориясы экен да, а? Алган экен да. Түшүндүм, агай, болду мен. Олар баары мектеп аркасы, э? Ооба. Арт жагы мектеп. Ооба, ал жерде Кана территорияңыз? ТЭЦтин насосный бар. Чекесин көрсөтсөңүз, агай. Мына предметтин биягы да. Оңор эмес жер. Так. А ол жерде Да, вот заезд жерде ТЭЦтин насосный станциясы бар. Могу сизден баштап мына мектеп, туурабы, агай? Ооба. Ол насосный станция. А, вот она. Могучу. Бул дагы кириш экен. А, бул эмне, магазин да? А, все, түшүндүм. Значит, ушу бурчтан баштап тет эмеге чейин мектеп. Да, ооба, жол. Все, хорошо. Так, эме. Замирбек Башевич, карагыла. Карагыла. Во-первых, мектептин алдында турат. Во-вторых, тротуарда отурушат. Бул жерде кандай госакт алаттылар тротуарга? Мурун. Мен түшүнбөйм аны. Так, эме, Адилет, сиз архитектор, кадастр. Мага такта бергиле баарын. Такталган иши былтырычы. Кадастр менен архитектура тактап, эмесин, съемкасын чыгарып берген. Все, алып келгиле. Мектептин территориясын бийики. Все, түшүндүм мен. Бергенбиз бардыгын. А? Эле өткөзүп бергенбиз. Все, болду тогда. Значит, Мекенде мен иштегем. все, дело биздики экен да, туурабы? Все, түшүндүм мен. 2 школа боюнча жеткизип. А, 32 школа боюнча. Полный ходом иштеп атат. Все, полностью снести этип, ачып, мектептин территориясын ачып коелук. Кайсы жерге чейин мектеп? Агай, кана? Бул жагы? Ай, Бул жагы до конца уже поворот До бар конца го? поворот Ошол жерге кеченде. чейин. Жүрүң, агай, көрсөтүң. Концерт. Баары мына бутка алынат да. Все, баарын алабыз, агай. Алып, сонун кылып мектепти ачып коебуз. Сонун кылып мына заборлорду оңдойбуз, агай. Караң, могу старинный экен. Заборду мен өзүм мэрияны эсебинен оңдоп берем. Мына комоктордун баарын алабыз, агай. Могу бүгүн предписание бергиле. Эме, ким? Замирбек Башевич. Ага. Же өзү иштетпейт, агай, же карабайт, карасаңыз мына. Бардак, кара. Эң көйгөйлүү маселе. А. Кара, полный бардак мына, кара. Абдуалиевич, мына караң бардакты. Кана, Абдуалиевич, эме, ким? Мына караң бардакты, караң. Жаныбек Токоевич, көрдүңүз бардакты? А. Булар эртең жол расширение болот, агай. Жол жерде, ооба, 24 метр расширение болот, агай. Жолчу. Булар само собой эле кетет. Ага чейин аракет кылабыз алганыча. Могу жерге чейин экен да, агай, а? Жол кечен поворотко чейин да. Мектеп тосуп калыптыр да сизди. Я. Ооба, тосуп калды. Бу айтпадыңызбы, агай, бул жол тосулуп калды. А? Кат жазганбыз, биз эми билесиз. А. Киши. А. Да, полный. До конца ошо мектеп территориясы. Мына снос деп жазылган экен го. Булар ушу баягы сиз А? Сиз баягы 16 соток жерчи. Ошолор туруп турат сизди күтүпчү, баягы 16 соток жер деген ушул жер 17. Мост ушул жерден болот да. Ооба. Биз жүргөнбүз бул жерде. Большевой. Биз берге чейин бастык биз, туурабы? Келгенбиз. Ооба. Снос полный. А. Мынау да срочно экен, срочно. Мектепти ачпасак болбойт, уят балдар. Ушунча 1000 бала окуп атса, 1000 баланын артынан почти 5000 адам турат. Ата энеси, бир туугандары, жаамат, туурабы, агай? Эң мына, все, түшүндүм мен. Так, ушу менен токтодукпу биз? Так, моягын бастык, бул жагын бастык. Все, агай, сизге ишиңизге ийгилик. Рахмат чоң, рахмат. Иштей бериңиз, агай. Рахмат, поддержка, рахмат чоң. Мектепти көрдүк, аябай таза экен, садикти көрдүк, вообще сонун экен. Жанагы туалеттерин, санузелдерди мен алмаштырып берем за свой счет. Берки садиктин ичинде жана шкафтарды мен өзүм фонддон, мэриянын фондунан, мэрдин фондунан эме жасаттырып берем. Макулбу? Ачылса, кийин забор кылыш керек. Кудай кааласа, могу ачылгандан кийин татынакай кылып забор кылып берем. Аттарын да жазып, сонун кылып берем, агай. Флагтарды илишибиз керек. Азыр мен бүгүн эме кылам, агай. Штаб өткөрөм. Мынау эме боюнча 3 айлык иш чара, жашылдандыруу боюнча бүт гүл бак тигебиз и плюс ар бир объектке Кыргызстандын байрагын илип чыгабыз. Ар бир объектке. Турцияны билесизби? Кадам сайын Турцияда түрктөрдүн флагтары илинип турат. Кадам сайын илинип турат. Кудай кааласа, биз да полный Кыргызстандын желектерин илебиз. Жакшы. Агай, биз жумуштарыбыз бар, жасай берели. Ишиңизге ийгилик каалайм. Макул, агай, жакшы, рахмат. Так, ребята, по машинам эме кеттик. Могуларды көрдүңүз, мына. Мына тети канал турат. Мына каналдан, мына жерден баштап до конца бүт баарын алгыла, түшүндүңбү? Бул жерден тети до конца мону алып ачкыла. Мына муниципалитеттин, мэриянын жери. Охрана зона 6 метрби? Ченеңиз 6 метр каерден экен? Мына арык көрдүңүзбү? Все полностью. Мына сызыктан баштап, могу сызыктан баштап тетиги заборго чейин до конца алып, могулардын баарын бияка эметип, мына тосот, могу жерден тососун, түшүндүңөрбү? Мына биягы булардын жери, эме кадастр. Карап бериңиз, архитектор, карап бериңиз. Если возможно, моундай болсо, биякынан тоскулат, түшүндүңөрбү? Артында жер чирип жатат, азыр көрсөтөм. Салам алейкум. Кара, мына жолго чыгып алган, мына кара, артында жер 10 гектар жери бар экен. Могу Airbus'ун да алдыргыла бар. Мына кара, полный бардак. Асфальтты биз жууйбуз, асфальт бияктан кир кылып атат. Мына көрдүңбү? Тетактан эметип границаны карагыла, макулбу? Мына полностью мына буягына артына кирсең бардак ушунчалыкчы. Кир, антисанитария полностью. Тети кафени дагы алдырып сал, ал эртең пробка кылат. Мо вагон алдыргыла. Кафенин бете кирген канализациясы да мына каналга улап коюптур. Муну айтпайсызбы? Көрдүңүзбү? Уктуңузбу? Канал улап. Айттым. Келем. Мага кара. Ушунча жер турат артындачы. Свет табызып турду экен. О, жерин кара. Оған карасаң. Бардак, мынау бардыгы лай баткак асфальтка чыгып атат да, мынау кара. Нурбек Сүйүнбаевич. Кара, могу бардак, лай баары, могу лайлар көчөгө чыгып атат да, карасаң мынаны. Караш керек да шунучу. Он миллионы зарабатывает, миллионы сомов он, миллионы доллары, миллионы баксами зарабатывает. Мына жок, кара, бардак мынакей. Кара, могу, бүт мына көчөнү асфальт лай кылып атат да. Мына кара, ушунча жер жатат, ушунча жер жатат, көчөгө эле чыгат, көчөгө. Эмне бар көчөдө, ага? Сиз эметесиз муну? Айтып атпайсызбы, баары порядок деп. Сиз жана айттыңыз го, ой, ал жакшы деп. Жок, баягы 6 метр каналдан качып, благоустройство кылып беребиз деди да. Полный мына контейнерди алып. Каналган алдыргыла бүгүн. Кара, могу бүт бар. Бул жерде оңдосун, мына мен чыкпаш керек. Кара, ушунча жер, карачы. Могунун акыбалын кара, мына, кара. Мына көчөгө чыккандан көрө өзүнүн территориясын оңдобойбу. Карасаң, көчөдө эмне бар ага? Мына өзүңдүн үйүңдү оңдо. Могу кара. Баардыгы ошонукубу, Арапаевдикибу? Мына кара. Полнейший бардак мына. Могуну кара, мына кара. Могу кара. Могу кара мынакей. Көчөдө эмне бар сага, өзүң үйүңдү оңдой албайсыңбы? Көчөгө чыккандан көрө. Айтыш керек, үйүңдү оңдо, анан көчөгө чык деп. Так, урматтуу жетекчилер, бүгүнкү эртең мененки рейдибиз ушу менен бүттү. Коюлган тапшырмаларды аткаргыла. Ар бир служба өзүңөргө тийиштүү тапшырмаларды жазып алдыңар, э? Мына Ош көчө боюнча катуураак иштеш керек, өтө катуу иштеш керек, анткени эртең асфальт башталат. Асфальт башталат, асфальтты баштагычакты биз эки чекесин ачып коюшубуз керек. Алар бизди күтпөйт, жигиттер. Возможность берип атат. Возможность берди бизге Кудайым. Урматтуу президентибиз, урматтуу генералыбыз айтып атат, жасагыла жолду. Мына акча деп берип атат. Азыр 3 миллиард бөлүнүп атат. 2 миллиард плюс 1 миллион, 1 миллиард. Да, андан сырткары дагы акча берем деп атат. Моменттен пайдаланып калайлы. Аны сиз жасабасаңыз, мен жасабасам, алар келип жасабайт да. Биз өзүбүз чуркашыбыз керек. Муну өзүбүз чуркап аракет кылсак, анан жасалат. Шаардын жүзү силерсиңер, урматтуу жетекчилер. Шаардын жүзү во главе менмин. Силер менен чогуу эл, элдин канчалык жашоо шартын оңдосок, эл ыраазы болот. Эл эмнеге азыр эме жолго, тротуарга, садик, мектеп. Мына куруп атабыз, Кудай кааласа. Мектепти куруп беребиз, жанагы жерди оңдойбуз, тиги тротуарды салабыз, асфальтты төшөйбүз, Кудай кааласа. Домдорду куруп атабыз мынакей. То есть мен айтайын дегеним, тезирээк мынабу расширение караш керек. Так, мына объект боюнча катуураак контролду алгыла. Могу тетиги охрана зона нар жака жылсын, түшүндүңөрбү? Могу полный тазалап, могуларды формовка кылып, тетиги кашасын ар жактан тоссун. Могу полный алышсын. Анан могу ичинде карап коюш керек. Көрдүңбү? Бүт лай баткак мына жолго чыгып атат. Лай баткак. Он тут миллионами зарабатывает, а биз тазалап атабыз. Кечээ, Нурбек, канча жолу жуудуң сен? 10 рейс. 10 рейс, мына 10 рейс кечээ асфальт жуудук, кайтып эле бардак. Могу база боюнча, тетиги көмүр боюнча карашыбыз керек. Түшүндүңөрбү? Замирбек Баевич, сиз ответственный болосуз. Сиз ушул жерде жатыңыз бүгүн. Могу жерди бүтүрүп полностью, могуну бүтүрөсүз, контейнерди алдырып өзүнүн территорияга алып кирсин. Могуну бүт алдырасыз дагы, анан кийин жумушка барасыз. Пока жумушка барып ушул жерде отурасыз. Түшүндүңүзбү? Болду. Бүгүнкү рейдибиз бүттү, урматтуу жетекчилер. Катуураак иштейли, шаарды порядок кылайлы. Азыр как раз момент биздечи, убакыт. Эртең уже март өтүп кеткенден кийин уже эгин тиги тиге албай калабыз. Гүлдөр калат, арчалар калат, көчөттөр калат. Азыр как раз убактысында эгип тигип калайлык. Макулбу? Давайте жуунуп таранып жумушка. Кана, жеке? Омин, ишибизди баштап, ийгилик коштоп, Амин. Аманчылык астыда жүрө беребиз. Аллах. Все, ребята, по домам.